Кыргызстан менен Түркия адам укуктарын биргеликте коргойт. Муну ырастаган меморандумга акыйкатчы Жамиля Жаманбаева менен Түркиянын башка акыйкатчысы Шереф Малкоч кол коюшту. Документ Кыргызстандын Түркияда иштеп, окуп же жашап жүргөн ошондой эле Түркиянын Кыргызстандагы жарандарынын укуктарын биргеликте коргоого, кызматкерлерди окутууга, тажрыйба алмашууга жол ачат. Маалыматка караганда Түркияда 10,000 кыргызстандык бар. Түрк акыйкатчысы кыргыз кесиптешинин чакыруусу менен алгачкы жолу өлкөгө келген. Биз өз ара кызматташууну мурда буга чейин телефон аркылуу сүйлөшкөнбүз. Көп өтпөй эле урматтуу Шереф мырза биздин Кыргызстанга келип, өз ара институттардын арасындагы кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча өз оюн билдирди. Биздин кыргыз жарандары көп эле мамлекеттерде эмгектенип келишет. Ошондуктан биздин кыргыз жарандарыбыздын чет мамлекетте жүрсө дагы алардын укуктарын коргоо биздин милдеттерибиздин бири деп эсептейм. Түркияда омбусманлыгы да башкарабилерлер. Акыйкатчы институттары ортосунда жаңы көпүрө түздүк. Түркияда жүргөн кыргыз жарандарынын кокусу кого бузулса сотко акыйкатчы институтуна. Президенттик аппараттын байланыш бөлүмүнө кайрылса болот. Жалпылап айтканда кыргыз жарандары кайрыла турган 10 чактуу орган бар. Өлкөлөрдүн өнүгүүсү укук чегинде жана укук үстөмдүгүндө болушу керек. Мүнөссөсү бар. Булардан бириси да омбусмандык.